Сиздердин алдыңыздарга комуз кылдарын чертпестен, жүрөктүн күрөө тамырын чертип, мыкты ырлардан аткара турчу кыргыздын таланттуу уулу Токтоболот уулу Улукбекти алдыңыздарга чакырып алууга уруксат этиңиздер. Сахнада Токтоболот уулу Улукбек, тосуп алыңыздар. Тосуп алыңыздар. Ассаламу алейкум, ардактуу журтум, элим. Сиздерге Гүлкак деген дастандан аткарып берейин. Илгери өткөн заманда калмактардын дүйнөсү ашынган Контаажы деген байынын жалгыз Гүлкакы деген сулуу кызы болгон экен. Алар кадимки Карагыштак деген жайлоонун жайлашкан. Гүлкакынын жүзүнөн нуру төгүлгөн, төгөрөгү төп келген келишимдүү сулуу кыз болуп жетилет. Контаажы эч кимге бербейт дейт, берүүгө ыраа көрбөйт. Ошентип жүргөн кезинде кадимки дуана Шаа Машурип деген атабызга жолугуп калат экен. Контаажы дуананы шылдыңдоо иретинде: «Сенин кандай өнөрүң бар, колуңдан эмне келет?» – деп сурап калат. Антсе, «Сизге кандай өнөр керек?» – десе, Контаажы айтат дейт: «Мен сага бир төө берейин, бир уй берейин, бир кой берейин, баарысын эркеги менен берейин, бир жылдын ичинде 1000ге жеткирчи гана көрөйүн», – дейт экен. Антсе, дуана күлүп карап: «Эгер 1000ге жеткирсем, жалгыз кызыңды мага бересиң?» – десе, дуана шылдыңдап, каткырып күлүп, «Берем», – деп айтып ийет экен. Ошондо кудайдын берген керемети менен жалгыз койду, жаткан жерде өсүмдүктөрдү, куурай таштардын баарысын бир жылдын ичинде уйга, койго, төөгө айлантып 1000 кылат экен. Ошондо Контаажы сөзгө жыгылып, аргасыздан жалгыз кызы Гүлкакыны берет. Ошондо Гүлкакыны аларда өзүнүн дуана кийимин кийинип, аса таягын колго алып, башындагы шылдырагын шылдыратып, Гүлкакы энени биротоло мусулман кылып, ислам динине киргизип алайын деп айтып турган сөзү дейт. Узун чыбык колго алып, уй айдадым, Гүлкакы. Уюң 1000ге жеткенче мен жөө айдадым, Гүлкакы. Коңур чыбык колго алып, кой айдадым, Гүлкакы. Коюң 1000ге жеткенче мен жөө айдадым, Гүлкакы. Түрдүү чыбык колго алып, төп айдадым, Гүлкакы. Төп 1000ге жеткенче мен жөө айдадым, Гүлкакы. Жылаң айлак, жылаң баш жөө айдадым, Гүлкакы. Сенден пайда болбосо, мен не кайтардым, Гүлкакы? Жайгы шилли карабай мен төп айдадым, Гүлкакы. Ла илаха иллалла, Мухаммадур расулалла. Мусулмансың, Гүлкакы, мусулмандан капырга сен бузулгансың, Гүлкакы. Мусулмандан капырга сен бузулбачы, Гүлкакы. Аллаху, аллаху, аллаху. Араксамын атыргы жуунгансың, Гүлкакы. Алдагандай капырдан сен туулгансың, Гүлкакы. Айткан сөздүн дайынын билесиңби, Гүлкакы? Ак пайгамбар динине сен киресиңби, Гүлкакы? Ак шайыдан көйнөктү кийесиңби, Гүлкакы? А дүйнөдө бейиш бара билесиңби, Гүлкакы? Карып кылбай адамдыңа тиесиңби, Гүлкакы? Ла илаха иллалла, келмени бил, Гүлкакы. Жети жыды зар кылган пендени бил, Гүлкакы. Мухаммеддин динине кирбейсиңби, Гүлкакы? Мусапырлык жайымды же билбейсиңби, Гүлкакы? Жараткандын динине сен кирбейсиңби, Гүлкакы? Жалган дүйнө бейопа билбейсиңби, Гүлкакы? Жараткандын динине кирбейсиңби, Гүлкакы? Айткан тилиң карыптын албайсыңбы, Гүлкакы? Акыретте бейиш бара барбайсыңбы, Гүлкакы? Айткан тилиң карыптын. Таңдайсыңбы, Гүлгакы? Ак шайыдан көйнөктү кийбейсиңби, Гүлгакы? Ак пайгамбар сүннөтүн кылбайсыңбы, Гүлгакы? Ла илаха иллалла, Мухаммадур расулалла. Мусулманбыз, Гүлгакы, мусулмандан капырга биз бузулбайбыз, Гүлгакы. Ансал калкы, Гүлгакы, мисал калкы, Гүлгакы. Астырайын бир Алла, мусулманбыз, я Алла. Эй, баракелде, баракелде. Түндө күлсөң, түшүмө өңүмдөйсүң, Гүлгакым. Кара динди калмактан бөлүнбөйсүң, Гүлгакым. Бирок анча мынчаң ойлонуп да көңүлдөйсүң, Гүлгакым. 7 жылы сен үчүн төө кайтардым, Гүлгакым. Атка минбей арзанып да жөө кайтардым, Гүлгакым. Сенден пайда болбосо, мен не кайтардым, Гүлгакым? Мен бир келген мейманмын, сыйлай көргүн, Гүлгакым. Ыйман нурун көңүлгө жыйнай көр, Гүлгакым. Мен бир келген мейманмын да, сыйлай көр, Гүлгакым. Толук кылсын кудайым ыйманыңды, Гүлгакым. Мен тилеймин напсиңдин тыйганыңды, Гүлгакым. Кудай жалгыз, куранчын билбейсиңби, Гүлгакы? Жараткандын динине сен кирбейсиңби, Гүлгакы? А дүйнөдө бейиш бара барбайсыңбы, Гүлгакы? Жаным дейин, Гүлгакым, жаннаттагы Гүлгакым. Бек дейин, Гүлгакым да, бейиштеги Гүлгакым. Шамашырап олуя менин атым, Гүлгакым. Алсам деймин өзүңдүң ай менин затым, Гүлгакым. Ансал калкы, Гүлгакы, мынсал калкы, Гүлгакы. Астырайын бир Алла, мусулманбыз, я Алла. Аллаху, Аллаху, Аллаху. Деп. Эй, баракелде, кол чабуулар. Токтогул уулу Улукбек, чоң рахмат. Мусулман кылып алган экен. Чоң рахмат.